forbes журналы дүйнөдөгү отузга чыга элек бирок таасирдүү үч жүз адамдын тизмесин чыгарды алардын арасында кыргызстандык дастан өмүралиев да бар роботтук технологияны киргизген илимпоздор саламаттык сактоо тармагына салымын кошкондор шоу бизнес жылдыздары баш болгон азия тынч океан чөлкөмүндөгү жыйырма үч өлкөнүн үч жүз улан кызы бул тизмеде орун алды басылма быйыл тизмеге монголия казакстан кыргызстан жана лаос сыяктуу мурда кийин forbes журналынын таасирдүү адамдардын катарына кошулбаган өлкөлөрдүн жарандары да катталганын жазды жаңы муундун өтө тез ийгиликке жетип илимий техникалык инновациялардын да башында турат айрыкча евразиядагы экономикалык саясий коомдук абалды өзгөртүүдө отузга чыга электер жаңыча ойлонуп кайра калыбына келүүчү энергия булактарын экологияга зыяны жок жашоо жолдорун издеп жатышат эки миң он тогузунчу жылдагы тизмеде өтө кызыктуу жана ар түрдүү жаштар чогулду мисалы камбоджиялык иим демайnн роботикс компаниясын негиздеп аралыктан башкарган жер алдындагы миналарды зыянсыздандырган роботторды чыгарды иим эми өз өлкөсүнө гана эмес ооганстан ирак жана колумбия сыяктуу согуштун азабын тартып далай жери миналанган мамлекеттерге да жардам берүүнү көздөп жатканын журналга билдирди мындан тышкары таза энергия булактарын чыгарган компаниялардын негиздөөчүлөр жаш юристтер сыяктуу бир нече кесиптин ээлери тизмеде орун алышты дастан өмүралиев кыргызстанда экологиялык таза мөмө ширелерин чыгарган компанияны негиздеп анын ширелери борбор азияга кеңири таркап жаткан учур дүйнөлүк пресса Джеймстаун фондунун everagio daily monitor басылмасына талдоочу пол глобдун алдыдагы беш жылдын ичинде кытай борбор азияга аскерий базасын ачат деген темада макаласы чыкты орусиядагы урал федералдык университетинин кытай таануучусу окумуштуусу дмитрий жолобов регнум агенттигине шинжаңдагы радикалдашуунун алдын алуу үчүн кытай биринчи кезекте борбор азиядагы өлкөлөр менен байланышын чыңдап бул аймакта өзүнүн аскердик күчтөрүн топтой баштаарын айтты мындай божомолдор батыштагы басма сөз каражаттарында да байма бай айтылып жүрөт ушундан улам орусия акш жана кытайдын аймактагы аскерий күч сынашуусун анализдеш керек деген ойдо акыркы жыйырма жылдан бери орусия акшнын чөлкөмдөгү аскерий кийлигишүүсүнүн мизин қайтару аракетинде ал арада москва бээжинди стратегиялык өнөктөш қатары көріп шанхай кызматташтык уюму түзүлүп борбор азиядагы беш өлкөдө таасирин бирдей жайылтууну көздөгөн бирок кытайдын аймақтағы жылма саясатынан улам акыркы мезгілде евразиянын қытайға болгон көз карандылыгы арбып барат ал тургай шинжаңдагы миңдеген мусулмандарды мүлдің лагерге салса да кытайдын жумшак алдында борбор -бор азия унчукпай отурат деген глоб кыргызстандык журналист таалайбек асановдун макаласынан да үзүндүлөрдү келтирген ошондой эле серепчи чөлкөмдөгү улам көбөйүп бараткан конфуций институттарына да токтолуп миңдеген евразиялыктар кытайдан билим алып жатканы да келечектеги геосаясий бурулуштарга жол ачаарын божомолдойт автор макаланын соңунда жолобов менен асанов чыгарган тыянактын негизинде бээжиндин аскерий базасы бул аймакта беш жылдан да эрте курулушу мүмкүн деп божомолдойт дүйнөлүк пресса жапонияда чыккан дипломат журналында шинжаң темасына байланыштуу бир нече макала басылды алардын бири кыргызстан менен казакстан шинжаңга келгенде бээжинге багынууда деген темада чыкты шинжаңдагы лагерге камалгандардын ар биринин тагдыры зээнди кейитет алардын арасында кыргыздардын казактардын жана уйгурлардын миңдеген тургундарынын көз жашы тыйылбай жатат акыркы маалыматтарда шинжаң лагерлеринде бир жарым миллион адам кармалганы айтылууда дүйнө өлкөлөрү кытайдын бул зомбулугуна каршы баш көтөрө албай убара айрыкча коңшу казак кыргыз өлкөлөрү шинжаң маселесине өтө этият мамиле жасап жатат эки миң он сегизинчи жылдын этегинде кыргыз парламентинде айрым депутаттар өкмөттөн этникалык кыргыздардын абалын сурап жооп алган эмес кийинчерээк президент сооронбай жээнбеков маселени дипломатиялык жол менен чечүү керектигин кытайдын ички иштерине кийлигишпей турганын билдирген расмий нурсултан да шинжаңдагы кайра тарбиялоо лагерлерин кытайдын ички иши катары сыпаттоодо деп жазат дипломатпресса newsfi журналы орусиялыктардын арасында мүмкүнчүлүк болсо чет өлкөгө көчүп кетүүнү каалагандар арбаганын кабарлады геалоб уюмунун сурамжылоосуна караганда эки миң жетинчи жылга салыштырмалуу орусиядан кетүүнү каалагандар жыйырма пайызга көбөйгөн сурамжылоого эки миң он сегизинчи жылдын июнь айында эки миңдей адам катышкан алардын жарымына чукулу он бештен жыйырма тогуз жашка чейинки жаштар болгон эки миң он төртүнчү жылы сочиде кышкы олимпиада оюндары крымды аннексиялоо өңдүү окуялардын фонунда патриоттук сезим курчуп турган маалда дал ушундай сурамжылоо жүргүзүлүп катышкандардын жети пайыз өлкөдөн көчкүсү келгенин билдирген эле ал арада бириккен улуттар уюму орусияда демографиялык абал оорлоп эки миң элүүнчү жылга чейин калкы сегиз пайызга азаярын эскерткен өткөн жумада сtрeэтфорд журналы орусиянын калкынын саны азайса экономикасы солгундап чет жактагы аскерий кубаты да төмөндөйт деп жазган бактыгүл чыныбаева азаттык бишкек